лукашенко путин кыргызстанга октябрда барат беларустун президент александр лукашенко орусиянын президенти владимир путин менен кыргызстанда жолугушуусу октябрь айынын ортосуна пландалып жатканын билдирди бул тууралуу белта жазды бул тууралуу лукашенко орусиянын ленинград облусунун губернатору менен жолугушууда билдирди беларус президенти путин менен телефон аркылуу сүйлөшүп биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууну талкуулаганын билдирди мен кечээ орусиянын президенти менен сүйлөштүм биз эки долбоор боюнча макулдаштык ал эми он бешинчи октябрда биз кыргызстан анда жолугабыз жана бул тууралуу кеңири сүйлөшөбүз деди ал бишкекте кмш өлкөлөрүнүн саммити өтмөкчү булак седеп кжи адахан мадумаров ооруканага жеткирилген укмкдан анын абалын айтышты жогорку кеңештин бүтүн кыргызстан фракциясынын лидери адахан мадумаров укмкнын сизосунан ооруканага жеткирилгенин жактоочусу гулян обулаева журналисттерге билдирди укмкдан билдиришкендей саясатчы чындап эле бүгүн жыйырма алтынчы сентябрда эртең менен укмкнын медициналык мекемесине жеткирилген бирок анын абалы турукташып калды учурда ал сурак берип жатат деген укмкдан журналисттерге адахан мадумаров экинчи сентябрда кармалып камакка алынган ал мамлекеттик чыккынчылыкка айыпталууда Bulak Serep Gece. бүтүн кыргызстан партиясынын мүчөсү замирбек шамшидин уулу бишкектин биринчи май райондук сотунун чечими менен жыйырманчы октябрга чейин камакта калтырылды бул тууралуу серип медиа маалымат агенттигине аталган райондук соттон билдиришти журналисттерге жактоочусу алманбек бексултанов билдиргендей кылмыш жаза кодексинин бийликти күч менен басып алуға ачык чакырыктар менен кылмыш иши 8 сентябрда козголгон 13 үчүнчү бишкек шаардык сотунун имаратынын алдындағы митингден кийин ал масалық башаламандыктар менен алмаштырылған Самирбек Шамшиден олу 21 сентябрда укмк тарабынан қырмалған айтылған бирок расмий маалымат берелелек бұлақ булак сереп кежі. азия ойындары дзюдочу Ерлан Шеріф алтын медаль жеңди дзюдо боюнча улуттук курама команданын мүчөсү эрлан шеров ханчжоу шаарында өтүп жаткан азия оюндарынын алтын медалын жеңди спортчу токсон килограмм салмак даражасында беттешти эрлан шеров алға кытайлык спортчуну бир ноль есебінде чейрек финалда ливандық атаңдашын он ноль есебінде жана жарым финалда баелік спортчуну жеңіп финалға жолдомо алған финалдык беттеште шеров эки миң жыйырма биринчи жылкы олимпиаданын колго байгесинин ээси эки чемпиону давлат бобонов менен кез келди кыргызстандык спортчу жеңішке жетип алтын медаль тағынды бұл медаль қырғызстан үшін қытайдағы азия оюндарында биринчи болу булак седеп кж нурланбек шакиев ташкент шаарындагы монументке гүлчамар койду бүгүн жыйырма алтынчы сентябрда жогорку кеңештин төрагасы нурланбек шакиевдин өзбекстандагы расмий иш сапары ташкент шаарындагы эгемендүүлүк монументине гүл чамар коюу менен башталды тынчтыкты бакубатчылыкты жана эркиндикти даңазалаган эгемендүүлүк монументи жаңы өзбекстан паркында жайгашкан нурланбек шакиев баштаган парламенттик делегация өзбекстандагы расмий иш сапарынын алкагында жогорку деңгээлдеги бир катар жолугушууларды өткөрөрү күтүлүүдө ал эми делегациянын курамында депутаттар улан примов азизбек турсунбаев айсаракан абдибаева гүлкан молдобекова Эльвира сурабалдиева медербек алиев бар булак седеп кейжи жаңы жердеги адам өлтүрүү милиция шектүүлөрдү кармады сокулукта адам өлүмүнө шектүүлөр кармалды бул тууралуу чүй облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти экинчи сентябрда бир жылы туулган жаңы жер айылынын тургунунун денесинде октон алган жаракаты менен жансыз денеси ооруканага Аталған клиникалық клиникалык қанаған ошол эле жаңы жер айылынын бир миң тогуз жүз сексен алтынчы жылы туулган экинчи тургуну октон алган жаракаты менен жеткирилип жандандыруу бөлүмүнө иликтөө иштеринин жүрүшүндө окуя айылдаштар жаштардын ата энелеринин ортосунда болуп муундар арасында улууларды сыйлоо эрежесин сактабагандыктан чыр чатактар болгондугу аныкталган ал эми шектүүлөр изделип жаткан милиция тарабынан жүз киши суралып жыйырма жети тинтүү иштери жүргүзүлгөн кылмышка шектүү катары төмөнкү адамдар кармалган бир миң тогуз жүз элүү төртүнчү бир миң тогуз жүз сексен сегиз бир миң тогуз жүз токсон жети бир миң тогуз жүз токсонунчу жана бир миң тогуз жүз токсон сегизинчи жылы туулган жарандар алар убактылуу кармоочу жайга киргизилген иш ички иштер министрлигинин башчысынын көзөмөлүндө турат тергөө уланууда булак сереп kg бишкекте батерде мыйзамсыз ижараға бергендер текшерилип жатат бишкектин биринчи май райондук администрациясы тийиштүү органдар менен бирге шаарда мыйзамсыз ижарага батир бергендерге рейд жүргісті. жыйынтыгында 16 үйдің үйдүн ээсине акт түзүлүп төртөөнө патент берілді. Бұл туралу медианың басма сөз қызматы 26 сентябрда кабарлады жыл башынан бери отуздан ашуун рейд жүргүзүлүп бир миң акт түзүлгөн материалдар салык кызматына жөнөтүлгөн жергиликтүү бийлик текшерүү уланып жатканын эскертти көп кабаттуу турак жайларда ижарага берилген батирдин чарчы метри үчүн айына патенттик негизде отуз сом жеке үй болсо кырк сом салык төлөнөт аны бербегендерге жети миң беш жүз сом юридикалык ишкана болсо жыйырма үч миң сом айып пул салынат салык кызматынын түшүндүрмөсүнө караганда батир ээси салык режимин өзү тандайт жана патент бирдиктүү салык же жалпы режим аркылуу төлөй алат ижарага берилген батирдин аянты элүү чарчы метрден ашса бир айлык патенттин баасы бир миң беш жүз сом болот соңку бир жылда бишкекте батирдин ижара акысы кескин өстү азыр орто эсеп менен көп кабаттуу үйдөгү бир бөлмөлүү батирдин бир айлык ижара акысы отуз кырк миң сомдун тегерегинде Қырғыстанда орточо айлық 30 миң сом Бұлақ азаттық. таластан ылды айылынын тургундары акцияга чыгышты 26 алтынчы сентябрь күні талас облыстық акимчилигинин алдына бир жаран бир маселени чечип талап қылып акцияға чыгышты маалыматты азаттыққа облыс әкемчілігінің басма сөз катчысы Бақай садыров растады. нааразы тарап талас тынылды арал покровка автожолун оңдоо быйыл башталары айтылганы менен иш жүрбөй жатканын нылды жана сары булак айылдарын манас районунан чыгарып талас районуна кошуп берүүнү суранган чогулгандар менен облус башчысы нурлан дарданов жана тийиштүү жетекчилер жолугуп орусиядан мазут келбей жатканын жакынкы күндөрү жолдун үч чакырым аралыгын асфальттоо иштери жүрөөрүн айткан буга чейин нылды айылынын тургундары жолдун оңдолушун талап кылып бир нече жолу акция өткөргөн кийин облустук бийлик ашар жолу менен жолду оңдоо иштерин жүргүзгөн көп өтпөй мурдагы абалына келип калган таластын ылды жолун оңдоо маселеси жогорку кеңеште да көтөрүлгөн манас районунун ылды айылы райондун борбору покровкадан кырк беш ал эми талас шаарынан он сегиз чакырым аралыкта жайгашкан жана ал жакка туруктуу автотранспорт каттабайт булак азаттык оштун мықты мұғалімінен тарбиячыга ұна тапшырылды бүгін жыйырма алтынчы сентябрда ош шаарындагы бабур атындағы өзбек драма театрында жылдын мықты мұғалімі эки миң жыйырма үч жылдын мыкты тарбиячысы эки миң жыйырма үч сынагынын финалдык этабы өттү бул тууралуу турмуш басылмасынын кабарчысы билдирди иш чарага мэриянын билим берүү башкармалыгынын өкүлдөрү мугалимдер жана окуучулар катышты аталган сынак төрт баскычтан туруп андан өткөн катышуучулар финалдык этапка жолдомо алган Финалдық етапқа алты мұғалим, алты тәрбиеші қатышты. Алғачалардың көрсетме құралдарының куралдарынын жарман қалыстарға қалыстарға тартуланды. Андан соң қатысушылар өзі жана жумушу тууралуу фото видео чыгармачылыгы аркылуу баяндама жасашты ошондой эле чогулгандарга талантын тартуулашты ага улай эле сабак өтүүнүн жаңы ыкмаларын көрсөтүштү Финалдық этаптың жиынтығымен номер 37-ші гопаратив мектебинин мугалими элнура алекова жылдын мықты мұғалимей 2023 миң жыйырма үч сынагынын жеңүүчүсү тапшырылды ал эми жылдың мыкты 2023 сынағын миң номер 35-ші асан үсөн бала бакчасынын тарбиячысы мээрим тыныбекова жеңип Деуматис унасы менен сыйланды қалған қатысушыларға акчалай сыйлықтар жана белектер тапшырылды булак сереп кgи айланма жолдо үч унаа талкаланды бири жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын кызматтык унаасы чүй облусунун аламүдүн районуна караштуу алмата көчөсү менен айланма жолдун кесилишинде жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын унаасы катышкан жол транспорт кырсыгы катталды кырсык жыйырма бешинчи сентябрда катталган күбөлөрдүн айтымында жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын унаасы каршы тилкеге чыгып натыйжада үч унаа кагышкан жабыркагандар жок чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгы боюнча жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын басма сөз кызматынын маалыматына караганда жыйырма бешинчи сентябрда болжол менен саат сегиз нөль нөл чамасында бишкек нарын торугарт айланма жолунун он сегизинчи чакырымында чүй облустук ички иштер башкармалыгы боюнча жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын шевроле кобальт үлгүсүндөгү унаа чыгыштан батышты көздөй бара жатып тойота pриос унаасы менен сүзүшкөн аларды ошол маалда бишкек кордай унаа жолунда түндүктөн түштүктү көздөй бара жаткан шевроле малибу унаасы сүзүп токтогон жол кырсыктын кесепетинен шевроле кобальт үлгүсүндөгү унаасынын айдоочусу жана жүргүнчүсү ошондой эле тойота приос унаасынын айдоочусу аламүдүн райондук аймактык ооруканасына кайрылышкан булак турмуs kейg бишкектеги карылар үйүндө сулуулук күнү өттү карылар үйүндө сулуулук күнү өттү кайрымдуулук акциясы бишкек шаарындагы улгайган жана мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын жалпы типтеги социалдык стационардык мекемесинде болду бул тууралуу мэриядан билдиришти бул иш чарага биринчи май районунун акиминин орун басары айнура арстанбекова катышты мухабат сулуулук салонунун чеберлери чоң ата чоң энелерге модалуу чач жасалгаларын жасап отуз бешке жакын адам сулуулук кызматын пайдаланышкан белгилей кетсек мода иш чарасын биринчи май районунун акимияты уюштурган бишкек шаардык улгайган жана ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн жалпы типтеги социалдык стационардык мекемеси бир миң тогуз жүз алтымыш биринчи жылдан бери иштеп келет мекеме жергиликтүү бюджеттен каржыланып аны кармоого жыл сайын жыйырма төрт миллион сомго жакын каражат бөлүнөт учурда бул мекеменин бардык тургундары төрт маал тамактануу социалдык медициналык турмуш тиричилик жактан тейлөө ошондой эле биринчи керектелүүчү буюмдар кийим кечелер менен толук қамсыздалған бұлақ сереп кежі.